Достор, жалпы биздин көрүүчүлөр үчүн сонун жаңылык 7 серия чыкты. Көрүңүздөр, кубаныңыздар, эмоцияларга батыңыздар. Жана 8-чи акыркы сериясы качан чыгат деген суроолор пайда болсо, бир 2-3 күн ичинде чыгышы мүмкүн, же эртең чыгышы мүмкүн, же бир жумадан кийин. Ал качан сиздер биз койгон жаган бир шарттарды аткарып койсоңуздар, толук ошондо чыгат. Эмне деген шарт десеңиздер, ылдыйда байкасаңыздар, ссылка турат. Ал ссылка Москежи деген жаңы тиркеменин ссылкасы. Ошол аркылуу көчүрүңүздөр жана телефонуңуздарга орнотуңуздар. Эмне болгон тиркеме деген суроо узатсаңыздар, өтө жөнөкөй тил менен айтканда, эгерде сиздер башка өлкөлөрдө болсоңуздар же алыс жакта болсоңуздар, жакындарды ардамып кубантканга сонун бир мүмкүнчүлүк бар. Себеп дегенде, сиздер ушул тиркеме аркылуу каалаган белегиңиздерди тандап, каалаган электрондук капчыктар аркылуу төрөп, айтылган күнү айтылган тарихти белгилеп койсоңуздар эле, ошол күнгө белектер жеткирип берет да, жана эң башкысы сиздердин жакын инсандарыңыздарды кубантканга даптаяр. Тем более азыр 8 март келе атканда эң бир сонун мүмкүнчүлүк дейм. Ошон үчүн могу ссылка аркылуу көчүрсөңөр эмне пайда табасыздар. Биринчиси жакындарыңыздарды кубантасыздар, экинчиси Фрунзе ТВ каналында Байкуш сериалы бүткөндөн кийин дагы бир сериал чыгып калышы мүмкүн. Себеп дегенде азыр дал ушул тиркеме жаратуучулар менен сүйлөшүп жатабыз. Эгерде биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү активдүү боло турган болсо, анда кийинки сериалга толугу менен колдоо көрсөткөнгө даптаярбыз дейт. Ошон үчүн бизде сценарий даяр, актерлорубуз баары даптаяр. Буюрса кичине күн жылыгандай эле баштайбыз деп турабыз, анан колдоо маселеси буюрса балким сиздер аркылуу чечилип калышы мүмкүн. Ошон үчүн бир 10 000 көчүрүү болсо биздин канал аркылуу, анда толугу менен сериалды баштаганга биз өтмөкчүбүз. Ошон үчүн ссылка аркылуу көчүрүңүздөр, орнотуңуздар, эң баштысы жакын инсандарыңыздарды кубантыңыздар, анан биздин каналда колдоп коюңуздар. Чоң рахмат. Давай завтра устроим такое, а? Эртең хатам бош как раз. Самая ожидаемая вечеринка года. Брат, контролдон чыгып кетпейби? Коркпо, мен баарын ойлонуп койдум. 15 мүнөттөн бери мас абалда милиция кызматкерлеринен качып жүргөн айдоочу жаны эле кармалды. Эмне кыласың? Не кылмадым, үйдүнөм да. Кимге? Атамдар кудалап коюңузга да. Ушунчалык баары бир болуп калдыбы? Не кылайын? Не кылмаган, түшүндүрүп бер да бир ооз мындай. Ата, мындай. Сүйлөш да барып атаң менен. Айт. Кептим бар ал, атамда дагы эмес, апамда дагы эмес. Анан кимде болобу? Кечирип атпайбы, брат, не кылайын айтсам? Көрдүң го. Көргөндө эмне бар, просто кечирим сурап койчу жакшылап да бир жолу. Болбой койду, мен келдим, кечирим сурадым, болбой койду, түшүнүп атасың, болбой койду. Газ болуптур, газ болуп. Айткам ага ошону, кеч болуп кетелик да айтып кой деп. Айткан сөздү укпайсың. Туура айткан экен атаңчы, жоопкерчиликке даяр эмес деп. Болчу, брат, башты оорутпачы жөн. Кандай башты оорутпачы? Сүйлөөчү болдум ага. Сен башты оорутасың 23-кө чыгып, кечирбей койду деп. Болдучу. Билгениң кылбайсың, мага эмне? Торуңуз. Жүрө бер ошону шашып жакмам күнү. Мага Алчы кийим. Давай, тойма келесиң. барбай эле койдум ошо тойгачы. Келдиңби балам? Сен жакшыраак тактап ал. Точно сенин балаңбы? Болбосо айылдан башка апа таап алыптыр. Чарчадым. Барып жатып элейинчи. Макул барам, бара кой.
Сезими сенден алыс, ойлорумда сен жалғыз бир бутак. Бүчүр байлап өс албай, су жетпей чоңой албай, ала албадым жүрөгүнөн эч орун. Сезими жок сезилген, серпип учуп тезинен, жандан өтүп жалт карайт, билбестигин тагдыр айт. Көргүм келип издейсиң, жалгыздыкта эңсейсиң, жаныңда болбогонму өкүнүчтүн шамуту. Ар бир күндүн таңында ойлорум анда гана элестетип өзүңдү. Ошон үчүн туура түшүн кызым. Мен сага жамандык каалаган жокмун. Бул сенин тагдырың эмес. Бул сенин тагдырың эмес. Көз алдыңда элеси, жаныңда болбогонму өкүнүчтүн шамуту. Көргүм келип издейсиң, жалгыздыкта эңсейсиң, жаныңда болбогонму өкүнүчтүн шамуту. Көргүм келип издейсиң, жалгыздыкта эңсейсиң, жаныңда болбогонму өкүнүчтүн шамуту. Сен жалгыз алда жалгыз. Кандайсың? Жақсы, Үстүнө балдар ачып келбейм бе? шығып кел. Макул, рахмат. Ай, тоқтасаң, мен тойға баратын менен, о макияжым қарап айтып қойшы, жарашты маға. Жарашыптыр. Же жарашқан жоқ бұл. Жарашпайды да болушу мүмкүн. Жарашты же жарашқан жоқ бұл. Главное өзүңүзгө жакшы болду. Баш шығыршы. Азыркы эркектердің не решительный да. Мұрдағыдай болып, уверенный болушпай, еркек-еркекте болып. Кандайсың, Бакыт? Жакшы. Не, Бегим айың трубканы албай табы? Сага бир нерсе керек пе? Жок. Мейли анда. Назгүл. Ау, Бегим ай кандай жүрөт? жыргап эле жүрөт. Сенде кыйналганын көргөн жокмун. Эмне мынча Бегим айга ашык болдуң? Же Бегим ай өзгөчөбү? Өзгөчө деле эмес. Сен сұлусың, чырайлуу, назгүлсүң. Ал болсо Бегим ай.
Мындай бак. Эмне кухняда жоксуң, брат? Аппетит жок. Манай деле жок. Эмне болду? Эмнеге жок мындай? Меники эле эмес, общий общаганыкы жок окшойт. Сен келгенде башкача болуп калган. Баары жанданып, жакындан достошуп, катышып. Сен кеткенден кийин баары башкача. Данчик кайта. Жүрсө керек. Чакырайм. Жо, жойнобой. Мен жылы өрөт окшойм, Мейли. Кез да. Балким. Кандайсың? Жакшы. Өзүң кандайсың? Жакшы. Сүйлөшүп алсак болобу? Эмне жөнүндө? Сага чалсам такыр эле албай атасың го? Я не понимаю, о чем разговариваю с человеком, которого я абсолютно не знаю. Мен баягы эле Бакыт. Нет. Бакыт, которого я знаю, это обычный парень с обычными родителями, у которого есть мечты. Просто завести семью, и чтобы дети бегали по берегу и скуля. Но ты не тот Бакыт. Извини, я спешу. Бегмай. Мен сага бир эле нерсени айткан жокмун. Айттыңызбы? Рахмат, мен шашып атам. Бегимай. Бул мененби? Но он хотя бы не врал мне изначально, в отличие от некоторых. У меня есть просьба. Пожалуйста, не приходи больше сюда. Я не хочу тебя видеть. Да. Акыркы жолугушуу айыкпас сорумушуу кош дедим шыбырап кой бербей колдун учун акыркы жолугушуу ачаки жолдун жаштууду кылгырып жан дүйнөм булугуп үмүттүн учту кушу кош дегим келбей колдон кыйсак кармап жибербей сүйбө сени эч ким meni sende hoş degim gelmey gözlerinden öptüm ciberbey süybe seni hiç kim bilmende ameni sende bir degen sözüm uğulup çürüp getürçüdü surulup sen cügürdün mağa vurulup hoş degim gelbey koldun kısıp karmap ciberbey süybe seni hiç kim bilmende ha beni sende ha beni sende akırkı joluguşu
Мында жылдар өтөт, айлана чөйрө өзгөрөт экен. А бирок байкем дал эле ошол бойдон экен. Эми байкеңизди билесиз го. Ал ойлогондой болбосо дароо өзү чыгарат. Айланасында адамдарга уусун чача баштайт. Айырмасы жок. Жумушчусу же баласы. Бирок ал сени аябай жакшы көрөт. Аны билесиң да? Айтпаңыз. Сүйүүсү күндөн күнгө көчөп мени үйдөн чыгарып койду го. Сен аны аябай жакшы билип ал. Ал сени аябай жакшы көрөт. Болбосо сени мурда эле үйлөндүрүп салмак. Кантса дагы баласысың да, туурабы? Менден болсо учурунда эч ким сурап койгон жок, эч ким кеңешип койгон жок менден дагы. Эми чын эле сизден сурайын дегеним эмнеге макул болуп койдуңуз эле? Анын үстүнө жеңимди да тааныбай эле үйлөнүп алдыңыз го. Жеңиңди тааныбасам да өзүмдү аябай жакшы билчүмүн да. Сүйүүгө мас болуп, чөнтөгүмдө акыркы акчамды акыркы букетке коротуп, 5 километр жолду жөө жүгүрүп, эми баары эл катары эле. Бирок ошондо дагы канатың жок учканда бир нерсеге даяр болуш керек экенсиң. Кулаганда аябай катуу кулайсың. Ата-энелерибиз жолукканда эки башка коомдун адамдары болуп чыгышты. Ал байкуштардын мактана турган байлыгы жок болчу. Алар аны байкап калып аябай таарынышты. Үйүнө барганда Айсулунун ата-энеси жаман жакшы айтып отуруп, кыскасы аягында Айсулу мени аябай жек көрүп калды. Барып кечирим сурап койбойт белеңиз? Баары оңой деп ойлойсуң да. Бир ай артынан чуркап жүрүп кечирим сурадым. Аны түшүнгөн жок. Айла жок аягында ичимдикке берилип баратканда атаң досунун карындашын алып берип койду мага. Өзүмдү тааныбай калгандан кийин таптакыр эле жоголуп кетпейин деп. Азырчы? Азыр болсо аны ойлогонго да убакыт жок. Жумуш, үй бүлө, бала чака, бизнес. Кээде эле той топурларга жетелешип барып калганда эле үй бүлө экенинди эстебесем такыр ал жөнүндө ойлогон да жок. Бирок сүйүүсүз жашап кетсе деле болот. Атаң сага сонун мүмкүнчүлүк түзүп берип атыптыр. Анысы го макул. Бирок бир айдын ичинде кантип сүйүп калам? Бакыбай, жашсың да жашсың. Кээде кишини сүйүп калыш үчүнчү бир эле көз караш жетишет. Ошондуктун убакытты текке кетирбей, өзүңдү кара. Айтмакчы, сен үйдөн кетип калгансың да. Ооба. Кыйналып жүрөсүң. Акчаң да жок болуш керек. Эми аны алып кой да. Жок, жөнүнө коңуз. Мен алып кой. Жок, рахмат. Точно? Ооба, бир айласын табабыз да. Анда менин телефон номеримди билесиң. Керек болсо чаласың. Макул. Алып тур. Ылдый түшүп тамак ичип алчы. Апаңгы жалат болот атат. Хорошо, аз түшөм. Ата, мен макулмун. Эмнеге? Жолугушууга. Бегимай. О, да. Все в порядке у тебя? Да, все хорошо. У вас все хорошо? Да, все хорошо. Ты, Бегимай, сильно так не переживай. Все еще впереди, наладится все. Я так сильно не переживаю. Можно мне задать вам один вопрос? Да, говори. Что вы видите в моих глазах? В глазах? Счастье. Счастье? Да. Понятно. Ну что ж, приступим. Поужинай. Мен бактылуу болгум келет. Көп балалуу болгум келет. Буюрса окуумду бүтүрдүм. Билесиңби? Мен ошо болочок күйөөм менен Америкага баргым келет. Бул менин мечтам. Бакыт. Сен мени угуп атасыңбы? Ооба. Жанатан бери мен эле сүйлөп атам го, сүйлөп берчи сен дагы. Менде кызыктуу деле эч нерсе жок.
Бактын тою эмне болот? Билбейм. 7-8 күндөн бери даярданып атышат. Эртең фотосессия болчу, чакырып аткан. Барасың? Бара албай калам го дейм. Эмне болуп атасың ал экөөң негизи? Эчтеке. Просто кыргызда эле болот. Мурда жакшы эле жүрчү эле анан бир балекеттин баарын баштап, ортодо мен күнөө эле болгонун сүйлөдүм. Күнөө сенде эмес да турабы? Сен ага возможность бердиң. Өз ойлонуп көрөт да калган. Ойлонгондо эле баары бир кызда боло берет экенсиң да. Азыр сүйбөгөн эле бирөөнү алып атат. По сути, мен ошол нерсенин баарын баштабасам, келип ошого эле такалмак экен да. Орто жолдо жөн эле азыр жүрөгү ооруп жүрөт. Кыскасы, көрөбүз эмне болорун. Не деп коеюн анда эртең? Унчукпай эле кой. Шалса албай атат деп кой. Сен эмне Инстаграмга эчтеке жүктөп алган күндөрү? Урдум ошо Инстаграм. Мындай эле жашоо менен жашап көрөйүн деп атам. Айлана чөйрөнү байкаппы? Нелер байкалат экен? Кирип атам бирок анда-санда. Сен оңой менен чыкпай калсаң керек. Эмне жаңылык? Окуу, жумуш. Тартам. Чуть өйдөрөп көтөрүп коюңуз подбородокто. Тартып атам. Экөөңүздөр бири-бириңерди сүйгөн көздөр менен карасаңыздар. Бакыт, мына кабакты ачып койсоңуз, күлүп чыгабыз, келиңиз. Мына жакыныраак турсаң, Всё, тартам. 1. Бакыт, мындай лицоң аябай недовольный болуп атат. Несени карайбыз? Всё. Мени карайбыз. Несі? Мени карайбыз. Вот. Бакыт, мен жакты карасаңыз эми. Жактыраак. Вот. Тартам. Ой, сон, абдан сон. Дай бир жолу. 1. Экөөңүздөр тең азыр түз, тиякта карайсыздар. Башыңдар жактыраак. Бакыт, бекем бере келе кучактай бер. Коркпой эле. Күлүп кыламын. Тиякта карайбыз. Несени карап койсоңуз эми. Бакыт, мындай жакшы көздөр менен, сүйүшкөн көздөр менен карайсыңбы? Чын сүрөттөр вообще окшошпой жатат. Несе башыңызды жактыраак. Всё. Менге окшошот да? Жок. Окшопой десеңки. Хорошо, да, сиз бияка барып турасызбы? Сен мындай турсаң, мен каталдап туруп, мен жакта. Монтипе? Вот, молодец. Всё, тартып атасың. Да, мени карайбы? Ага. Не болду сага? Калк башың бүркөлүп эле. Чыргагыңа болот болсочу, брат. Мон бар жакпай элеби сага? Балдар кайда? Сулик жумуштан бошобой калды. Данчик чалсам албай атат. Мен да чалсам албай атат такыр. Не болду эле ал экөөңө? Тынч элеби негизи? Билбейм, брат, билбейм. Күйөө жолдош ошол болот беле? Ошо. Барып жолугуп кой да. Ошондой окшойм. Давай анан келем да. Братан. Ти Бакыт байке үйлөнүп туруп, ошо чынбы? Чын.
кичине туура эмес болуп калды деп коңсузчу, братан. Неге? Билбейм, мен Бакыт байкенин ордунда болгондочу, братан. Бейгим эжени алып туруп, өлү соон жашай бермекмин деп коңуз. Өзү да назик, сулуу, сонун кыз го. Ишен кой, сен ойлонгондой Бакыт да ойлонот. Назик, сулуу, алсам жыргап жашайм. Тогда, братан, в чем проблема? Мен Бакыт байкени, билбейм, Бакыт байке бай го, братан. Анда эчтеке жок, мындай бир-эки сүрприз жасады, бир-эки артынан чуркап койду, зато алат, жыргап жашайт деп коңуз. Кеп байлыкта эмес да, Бекс. А эмнеде, братан? Вот сен эмнени кыялданасың? Азырбы? Азыр. Диплом алыш керек деп коңуз, братан. Вот дипломду алдың, кыялыңа жеттиңби? Андан кийин дагы башка башталат да. Дипломдон жумуш. Жакшы бир жумуш тапсам. Жок дегенде бир 10-15 миң болсо да алып турмакмын, зато иштеп отам, кесип менен табасың, киресиң. 1-2 айдан кийин ойлоносуң, неге мен 15 миң алып атам, 25 миң алсам жакшы болмок. Жаңы кыял пайда болду. Анан 25тен 30, 30тан 40, 40тан 50 болот. Кете берет. Эптеп бир комнатный үйгө башымды батырып турсам, бара-бара чоңоебуз да, өсөбүз да. 2 комнат курулабыз да. Каласың. 2 комнаттан кийин 2 комнатыңа батпай атасың чото. 3 болсо жакшы болмок. 3 болот, 4 болот. Айдап жүргөн машинаң бат эле эскиргенсип келе берет. Жаңыраак алыш керек. А бул жерге барып эс алганбыз, зачем эми бул жака барып эс алышыбыз керек? Адам барган сайын, өдөлөгөн сайын, ошончалык чоң нерсени кыялданып берет. Мен сага айтайын дегеним, Бакыт бул жакта, анын кыялы кичинекей, анын кыялы бегимай, андан ашык кыял ага кереги жок. Бирок бул жерде атасы бар. Не ошондо кеп байлыкта эмеспи, братан? Түшүнүктүү. Байлар менен кедейлер бири-бирин анча түшүнө алышпайт. Ошон үчүн Бакыт байкеңер да түшүнүп коюшубуз керек. Брат, о кийимди канча жолу жуудуң элесиң? Мен жууган эмесмин, таптаза жаңы алгам. Жаңы алдың беле? Жей, давай. Эме, канчанчы размер? 5-9. Кой мен деле. Сен жалгыз, алда жалгыз, сезими сенден алыс, ойлорумда сен жалгыз бир бута. Бүчүр байлап өсө албай, суу жетпей чоңой албай, ала албадым